Рахмат. Урматтуу министр айым, депутаттар жумшак сүйлөп каттуу чалат да. Рахмат эле рахмат дегендерине көп ээлире бербеңиз. Бул убактылуу көрүнүш. Мына жылына 27 миллион доллардан грант берип келген. Жылына 27 миллион грант келип жүргөн. Узак жылдар эмес, бир жылына. Сиз аны билесиз. Глобалдык фонддон, туурабы? Геп гранттын келишинде эмес, геп ошонун пайдаланышында. Азыр эми 20 миллион десе, о деп көп көрүнүп атпайбы? Андай эмес, жылына 27 миллион берилген. Жылына канча жылга созулду ушул глобалдык фонддун программасы? Кечиресиз, урматтуу адам Кимсанбаевич, ар бир 3 жылда бир жолу бөлүнөт экен бул акча. Ооба. Бүгүнкү күндө ошо глобалдык фонд боюнча бизде алгылыктуу жумуштарды баштадык, саламаттык сактоо министрлигине алуу боюнча. Жок, ушул программа башталгандан бери Кыргызстанга канча келди? Канча каражат келди? Адам Кимсанбаевич, менде азыр толук цифрасы жок эле. Аябай эбегейсиз көп сумма келди. Кечээ мына ковид деп өздөрү таап алган ооруга деп 600 миллиондон ашык келди. Андан бир тыйын Кыргызстан пайда тапкан жок. Өзүңүз көрдүңүз, 10 миллион долларга Өзбекстан жасалма дем алдыруучу завод куруп койду. 9 миллион долларын эле куруп коюп, азыр Пакистанга, Индияга, Борбордук Азияга сатып атат. Мына бул программаңызды көрдүм, жакшы программа. Сиз айтсаңыз, ар бир райондун деңгээлинде ушул гранттын эсебинен эмнелер пайда болушун дагы жазып койсоңуз, бизге жакшы болмок. Көзөмөлгө да жакшы болмок, таратып берсеңиз ошону. Көзөмөлгө да жакшы болмок. Анан мына биздин кесиптештер суроо берип аткан, ошол суроолор дагы жоюлмак. Мисалы, кургак учук менен оору Кыргызстанда аябай чоң өнөкөткө айланды. Аны мындай бир лабораторияга барып өтүп кел дейт, текшерип кел дейт да, өпкөз. А лабораториялардын баары менчик. Очойгон акча каражат. Ошону бизде рентген деген жокпу ушундай бир. А эмне үчүн баягы чоң айыл конуштарда жок дегенде эң элементардуу рентген менен камсыз кыла албайбыз? Биз эсептеп чыкпайлыбы? 420 айыл өкмөтү болгон болсо, ошолордун ичинен эң чоң айылдар деген, конуштар деген мүмкүн бир 200 болор. 200 рентген аппараты канча турат? Ага көп акылман болуштун кажети жок. Бир рентген аппараты канча турат? Израилде канча турат, Германияда канча турат, Венгрия чыгарат канча турат? Ошону жарыялап келип туруп эле ушул жылына биз момча рентген аппаратын камсыз кылабыз. Бизде диабет деген азыр 2-нчи орунга чыгып атат. Бул оор маселе. Бизде кыргыздарда жашы 40-тан өткөндөн кийин кан басым көтөрүлдү деген маселе өтө оор маселе болуп атат. Ошону көтөрүп жүрүүчү портативдүү аппараттар бар азыр. Эмне үчүн ар бир ФАПка камсыз кылыш үчүн канча ФАП бар Кыргызстанда? 1064 ФАП бар. Мына караңыз. 1600 ФАПты ошол портативдүү аппарат менен камсыз кылып коюшка канча каражат керек? Эгер биз даректүү кылып ошолорду жазсак, могу жерде кол чабабыз да. Анан жабып, жашырып, кайда кетти таппай, билбей, анан мындай жарыяладык, андай жарыяладык. Натыйжада ошол келип түшкөн каражаттын пайдасы тийбей атат бизге. Аны көрбөй атабыз. Ар бирине чачып чачкандан көрө, жана кесиптештер айткандай бир көзгө көрүнөрлүк же бир бейтапкана куруп койсоңуз, же көзгө көрүнөрлүк бир баягы диагностикалык борбор куруп койгон болсоңуз, керемет болбойбу беле? Диагностикадан өтүү бул азаптын азабы болуп калды. Кандай дейсиз? Бир жөнөкөй эле барып, бир каныңды тапшырсаң эле 1600 деп жалдырап карап отурат. Мына кичинекей балдарды тиши ооруп калган болсо, рентгенге тартышат экен барып. 3D рентген деп коет экен. 15 000 сом дейт. Астафиралла, мен өзүм укпаганда ишенбейт элем. Мага мен өзүм айтты. 15 000 сом экен. Бир тишти рентгенге салып коюш 15 000 сом экен. Биз кайда жашап атабыз? Кандай болот ушул жагдай? Сиз бизге бериңизчи, ошол грант кайда колдонулат? 10 миллион кредит кайда колдонулат? Ар бир райондун алкагында бере аласызбы ушуну?
Эмне таратылбады ушул маалыматтар бизге? Бөлүм. Я. Бизге берилген маалыматтын баарын биз таркаттык, Алахан Кимсанбаевич. Бизге берип койсоңуз ушул суроолор жаралбайт эле да. Биз көрүп калат элек да. Анан бизге текшергенге жакшы болот эле да. Көзөмөлдөгөнгө жакшы болот эле да. Рахмат. Урматтуу Алахан Кимсанбаевич, мен бир маалымат катары айтып кетсем, 2023 биз ошол баягы 22 ноябрь айынан баштап 2023 жалпы республика боюнча 97 рентген алдык, 11 компьютердик томограф, 2 МРТ, 2 ангиограф алынды. Андан тышкары ушул долбоордун алкагында дагы мен жогоруда айтып кеткен бүт 23 жерге компьютердик томограф, ультра үндүү үзүлдүү аппараты, рентген аппараттар, анан электрокардиографтар алынат. Андан тышкары жанагы Бишкек Ош шаарларындагы, Чүй жана Ош облустарындагы райондордун лабораторияларынын строительство болот, жаңы курулуштары болот, кечирим сурайм. Бул маалыматтарды сизге толугу менен биз баарыңыздарга кайрадан берип коелу. Гүлнар Омарович, ошол маалыматтарды толук кайра берип койсоңуз, биз депутаттарга маалымат катары берип коелу. Шайлоо Карыбекович, сөз сизге берилет. Чоң рахмат. Урматтуу министрибиз Гүлнар Омаровна, негизинен колдойбуз грантты. Мен башка нукта бир суроо берейин дедим эле. Кыргызстанда онкологияга каршы оорукана курулуп аткан, ошол грант менен болуп атабы же мамлекеттин бюджетиненби? Азыркы биздин улуттук онкология жана гематология борборунун ичиндеги курулуш Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын каражатына курулуп атат. Экинчи суроо, Индияга операция кылган көп кетип атышпайбы жарандарыбыз? Ушул боюнча министрлик кандай иш алып барат? Азыр Индияга жөнөтө албаса, ошол 50 миң, 40 миң доллар топтоп. Ошол бизде мыкты врачтар чыгып атпайбы? Адистериңиз көп, илим билимдүү. Ошолорго аппараттарды алып келип Кыргызстанда операция кылуу мүмкүнчүлүктөрүн карап атасыздарбы? Сөзсүз түрдө. Урматтуу Шайлообек Карыбекович, бул боюнча абдан мындай жумуштар жүрүп атат. Биз бүгүн дагы Тышкы иштер министрлигине мен кат менен кайрылдым. Жакынкы убакта ошо Түркия мамлекетинин саламаттык сактоо министри менен биздин жолугушуу болмокчу. Биз ошол жерде кыргыз-түрк достук биздин оорукананын ичинде бөйрөк ооруларынын салынышы боюнча жумуштарды жасайбыз. Уже башталып атат. Аппараттарды алар алып бере турган болушту. Андан тышкары бүгүнкү күндө биз жанагы трансплантология боюнча мыйзамыбызды бүттүк. Аны сиздерге дагы жалпы талкууга алып чыгабыз. Тегерек үстөл уюштуруп, бул маселелер боюнча Мөргөл Өмүрзаковна менен дагы абдан тыгыз байланышта биз иштедик. Бул жаатта дагы боордун кайра алмаштыруу боюнча дагы жумуштарды буюрса быйыл колго алабыз. Рахмат. Ар кандай тармакта, ар кандай министрликте негизинен ошол өнүгүш үчүн ынтымак болуш керек экен да. Сиз министр болуп келгенден бери баягы жек жаат болуп бөлүнбөй бир ынтымактуу иш кетип атат. Анан шаарыбыздын ичинде мисалы борбордо бир нече мындай мамлекеттик ооруканаларга барып көрдүм. Жакшы ремонт иштери, башка аппараттар келип өнүгүү жолуна түшүп атыптыр. Андан сырткары Гүлнар Омаровна, бүгүнкү күндө ушул медицина тармагынан бүтүп мыкты адистер көбөйүп жатабы же Кыргызстандан чыгып башка өлкөгө иштейбиз дегендер көбөйүп атабы? Ушул чындыгы адистер жагы кандай болуп жатат? Бүгүнкү күндөгү саламаттык сактоо тармагындагы эң көйгөйдүн бири кадрлардын жетишсиздиги. Муну биз баарыбыз жакшы билебиз, аны эч жашыра да албайбыз. Бизден кеткен дарыгерлер дагы бар, бирок ошончо дарыгерлер кайра бизге келип да катышат. Азыркы күндө жаштар көп келип атат. Бул маселе боюнча дагы биз жумуш алып барып атабыз. Кечээ эле биз балдар кызматын кайрадан жөнгө салуу боюнча биздин саламаттык сактоо министрлигиндеги башкы педиатр кызматын кайрадан ордуна койдук. Ошол балдар кызматын биз өнүктүрүшүбүз керек. Анан быйылкы жылы сиздерге маалымат үчүн Бишкек шаарында Бөкөнбаева көчөсүндө жаңы балдар поликлиникасы курулат. Мен айтайын дегеним, биз баягы ковид учурунда врачтар жетишсиз болуп, аябай элдер ошол абага муктаж болуп кырылып атканда, экинчи борборубуз Ош шаарына Москвадан
50-60 врачты баягы Исмаил ата фондунун жардамы менен алып келип, врачтар 1 ай төлөп берилген да. Көрсө бул жактан барган абдан мындай категориядагы жогорку мындай билимдүү врачтарыбыз көп экен, ошолорду тартсаңыздар жакшы болот экен деген тилекти айтып атам. Негизинен ийгиликтерди каалайм. Жакшы иштеп атасыз. Анан урматтуу төрага, сөзүм акырында мына коопсуздук маселеси боюнча биздин эл аралык коопсуздук комитети бир күн эмени карап койбойлу. Сунуш келип аткан гранттардын бөлүнүштөрү жөнүндө, мисалы кече Элмиз Аракиевич менен Жылдыз деген эжекейибиз көтөрүп чыкты. Фракцияда карады го дейм. Бул $800.000 келет экен Кыргызстанга. Саламат сактоо министрлигине карабай, эч бир министрликке карабай эле ушул эркектер менен аялдар менен үйлөндүрүү маселесиндеги бир 4 пункттагы проекттер менен иштешет экен да. Ушул грант менен $800.000. Бул бир маселе. Экинчиси, мына өкмөттүк эмес уюмдарга келип аткан акчалардын маселесинде биздин бир комитетте карап койбойлу. Ал мамлекетке кандай кирип, кантип иштетилип атат. Кайсыл жакка, кайсыл коопсуздукту бузуш үчүн иштеп жатат. Бул баягы негизги улуттук коопсуздук маселесине керектүү нерсе. Үчүнчүсү, ушул наркотикалык заттарды жаштарга таратуу боюнча дагы аябай кооптонуп жатат элдерибиз. Ушуну дагы бир күн келип маалыматтарын угуп койсок, ички иштер министрлигинен жана башка жактан эми тиешелүү комитеттер карап атат, бирок биздин коопсуздук комитети дагы ушул багытта алдын алып койсок жакшы болот эле. Рахмат. Рахмат, Шайлоо Карыбекович. Кийинки сөз Нилуфар Якупжановнага берилет. Рахмат, Улан Бердебаевич. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, урматтуу жыйын катышуучулары. Гүлнара Маришна, саламатсызбы? Сизге кара балта төрөтүү боюнча суроо бергим келет да. Мындай жакшыртуу боюнча азыр иш алып барасыздарбы, жокпу? Себеби биз былтыр фракциябыз менен барып, өз жеринен көрүп келгенбиз, абалы менен таанышканбыз да. Чынында көйгөйлөр көп экен. Ошол боюнча бир кандайдыр иш аракеттер, пландарыңыз барбы? Урматтуу Нилуфар Якупжановна, бул боюнча мен өзүм дагы барып көргөнмүн. Азыр эксперттик топ жана менин жогоруда айтып кеткендей бүт төрөт үйлөрү боюнча иштеп жатышат. Анан биз оптималдаштыруу жагын карайбыз, кайсыл жерде рационалдуу болот, кайсыл жерде эффективдүү болот, ошол жагын карап туруп анан бул маселе боюнча чечилет. Бирок пландарыңызда бар турабы? Пландарыбызда бар бардыгы. Жалпы республика боюнча карап атабыз, алыскы жашоо жагын карап атабыз, бүт бардык мындай себептерин изилдеп атабыз азыр. Кат түрүндө мага дагы маалымдап турасызбы? Берип коем. Чоң рахмат. Рахмат. Рахмат, кийинки сөз Чыңгыз Азаматович, сизге берилет. Рахмат. Гүлнара Маришевна, 90 жылдарынан баштап ар кандай реформаларды алып барып, азыркы убакта тилекке каршы мындай терс кесипеттерге душар болуп атабыз. Өзгөчө семейный дарыгерлерге өтүп, болгон инфратүзүмдү талкуулап, бузуп, азыр кесиптештерим айтып кетишти, өтө кейиштүү нерсе биз көрүп атабыз, көп болуп атабыз. Башка региондордон Бишкек, Борбор калабызга келүүгө мажбур болуп атат. Региондордо ушул болгон инфратүзүмдү кайрадан биз акырын этабы менен түзүшүбүз керек. Мындай сыяктуу алына турган грантыбызды негизи региондорго көбүрөөк жумшашыбыз керек. Ошол жакта инфратүзүм пайда болсун. Борбор калабызда жеке түрүндө иштеп аткан лабораториялар бар, мамлекеттик лабораториялар бар. Буюрса андан да көбүрөөк болот, бирок региондорго көбүрөөк биз көңүл бурушубуз керек менимче. Бул бир. Экинчиси, жакында эле ФОМС боюнча өзгөрүүлөр киргизип коюп, тиешелүү мыйзамга. Азыр ар бир жараныбыз ушул фондго акчаны төлөшө керек. Эгер жарандарыбыз акчаны төлөсө, тиешелүү тейлөө болуш керек туурабы мамлекеттик органдардан. Саламаттык сактоо министрлигинде анын кол астында иштеп аткан системасы так иштеше керек. Бул жагынан биз бүт тармактарда камсыздайбызбы? Жабдыктар менен, мисалы, азыр биякта рентгенология боюнча айтышты, башка эме багыттарда. Бул жагынан биз кандай саясатыбызды алып барабыз?
Урматтуу Чыңгыз Азаматович, абдан жүйөлүү суроо. Биринчи кезекте биз ар бир мекеменин инфраструктурасын оңдошубуз керек. Экинчиден кадрлар менен камсыздашыбыз керек. Анан эң негизги маселе ошол жерде дарыгерлер иштей ала турган, бүгүнкү күндүн талабына жооп бере турган медициналык жабдуулар болуш керек. Биз антпесе бүгүнкү күндөгү элибизге көрсөтүп аткан медициналык кызматтын сапатын көтөрө албайбыз. Ушул багытта жана мен жогоруда айтып кеткен бүт медициналык жабдуулар алынып атат. Бир эле бул проектибиз, биз көп проекттер менен иштеп атабыз. Ошолордун алкагында мына биздин региондорго компьютердик томографтарды коюп, алардын баасын 1500 сомдон ашпасын деген буйрук менен бүгүнкү күндө алар иштеп баштады. Анан ошолордун баардыгын биз жанагындай бир жерден окуп бере турган кылып, аны дагы азыр электрондоштуруп атабыз. Андан тышкары бизде бүгүнкү күндө көп проекттерибиз бар. Ошол медициналык мекемелерди кайрадан жаңыдан куруп чыгуу боюнча, андан кабыл алуу блокторунун бир 50 кабыл алуу блоктору курулат жалпы республика боюнча. Биз ошону менен бир топ алдылыктуу жумуштарды жасайбыз деп атабыз. Жана кадрлар боюнча дагы айтып кеткенде, ошол Шайлообек Карбекович сиз айткан Россиядан келген врачтардын ичинен жаш врачтар келди. Ошонун бирөөсү өзүнүн каалоосу менен бүгүнкү күндө алыскы районго барып, ошол жерде башкы дарыгердин орун басары болуп, алдыга жумуштарды аткарып, бир топ мындай бир жакшы идеялар менен жумуштарды жасап атат. Биз жакшы аракет кылып атабыз. Андан тышкары жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен да сүйлөшүп, ошо келген биздин жаш кадрларыбызга жатакана жагын, ошол үй жагын, аркы берки кызматтары боюнча дагы келишимдерди түзүү боюнча бир топ жумуштарды жасап атабыз. Ал эми биздин медициналык жабдуулар боюнча бул көңүлдүн борборундагы биринчи маселе болуш керек. Могу лабораториялыктар дагы биз мындай кылып атабыз: улуттук, андан кийин субулуттук, областтык борборлордо, райондук деңгээлде райондор аралык кылалы деп атабыз. Андан кийин жана ФАПтар дагы лаборатория менен камсыз болгон эмес. Ошон үчүн бизде алыста 1064 ФАП бар республика боюнча. Алыста жайгашкан ФАПтардын эли районго келет бар болуп, областка келет, анан шаарга келип атышпайбы. Ошону ФАПта жашаган жеринен эле анализдерин ала турган пункттарды жасайбыз. Сонун. Ушул жабдыктарды берип атканда адилеттүүлүк принцип негизинде болот деп теренишиним. Андан кийин кадрдык саясат боюнча азыр бир топ жолу сиз айтып кетиңиз. Мен мисалы бир нече кадрларды жакшы билем. Россиядан ошол жакта защитаны кылып, азыр медициналык илимдеринин докторлору, кандидаттары дали бар. Кыргызстанга келип, бир да нормальный кызматты таппай жатышат. Университеттерге кетишти. Кайсы университеттер мен ушул жерде азыр айтпайм, бирок так даана анан кийин керек болсо сизге айтып берем. Ушул университеттерге кирип, медицина тармагында бир топ университеттер бизде иштейт. Негизи жакшы билебиз, чет өлкөлөрдөн келген студенттерге ушундай максаты менен иштеп атат. Бишкек шаарында, Ош шаарында, Токмок шаарында иштеп атат. Андан кийин клиническая база түзүш үчүн жеке тармакта иштеп аткан клиникалар менен келишимди түзүп, бул ушул университеттердин астында иштеп атканы сыяктуу эме көрсөтүп атат. А бирок илимий изилдөөлөрдү жүргүзбөй, эч нерсени жасабай, жалаң коммерциялык принциптер негизинде иштешет. Бул өтө коркунучтуу нерсе. Андан кийин ушул кишилер университеттерге кирип, илимий изилдөө жагынан эме иштебейли десе, ошол университеттер көңүл бурбай, баягыдай эле иштешет. Биз ушундай сыяктуу кадамдарыбыз менен эч кандай эме жакшылыктарга чыга албайбыз. Илимий изилдөө жагынан менимче саламаттык сактоо министрлиги ар бир университетке талап коюшу керек. Силер канча статьяларды, канча эме тийишелүү талдоону жасап, кагаздарды жасадыңар деп Скопус жагынан, анан кийин башка эл аралык деңгээлде эме өтө баалуу журналдар бар. Вот Кыргызстан боюнча айта аласызбы, Скопуска медицина тармагында канча биздин илимпоздор жана ушул докторлор жасады жана жөнөтүштү? Барбы статистика? Менде болгон статистика менен сиз менен бөлүшүп кетсем, жакында биз 2 жолу ошол бүт жогорку окуу жайлардын ректорлору менен бизде жолугушуу болду.
илим өнүкмөйүн биз саламаттык сактоо тармагындагы реформаны дагы алдыга жылдыра албайбыз деген маселе козголду. Абдан аз бизде илимдин докторлору деле аз, илимдин кандидаттары деле аз экен өлчөмдөрү. Сиз айткан скопус боюнча абдан эле бизде мындай жакшы цифралар жок. Аны ачык айтышым керек. Анан бизде клиникалык базалар дагы, мына мен медициналык вуздар боюнча айта кетсем, бизде клиникалык базалар дагы өзүнүн талаптарына толук жооп бербейт, толук кандуу. Ушул максатта биз жакында да жолугуш өткөрдүк. Кайсы бир медициналык вуздар, жогорку окуу жайлары клиникалык база кыла турган болсо, биз бүт өзүбүздүн мамлекеттик ооруканаларды берип атабыз. Келгиле базаны оңдойлу. Анткени теория алган башка, а практика жүзүндөгү алган тажрыйба башка деп. Туура, ушул жерде как раз туура айтып атасыз, стык болуп атат Гүлнар Мажишовна. Биз сизге бул жагынан толук жардам берүүгө даярбыз, алып урушабыз. Ошондуктан сиз министр катары талап койбойсузбу? Ар бир ушул медицина тармагында иштеп аткан университеттерге катуу талап коюшубуз керек. Илимий изилдөө жүргүзүшүңүз керек деп жыл сайын силерге статистиканы бериши керек. Антпесе биз алдыга кетпейбиз. Жалаан артка кетип атабыз. Анан кийин сиз азыр өзүңүз айтып атасыз. Жергиликтүү адистерибиз жок. Бизде канча университеттер иштейт бул тармагында? Ошого карабастан тилекке каршы бизде адистер жок. Башка мамлекеттерден келет, биз аларды алууга аракет кылабыз. Ошондуктан мындай катуу министр катары талап койсоңуз жакшы болот. Бир мындай ыңгайлуу эмес суроону бергим келет, урматтуу Гүлнар Мажишовна. Менин билишимче, саламаттык сактоо министрлигинде иштеп аткан кызматкерлер бардыгы эмес, бирок кээ бирлөр башка долбоорлордун алкагында иштешет, биротоло долбоорлорду алып барышат. Бул кандайдыр бир паракорлук болот го, кызыкчылыктар болот. Анан кийин тийиштүү компаниялардын кызыкчылыктарын коргойт. Бул жалпысынан туура эмес эми практика. Керек болсо, эгер бизнес жасайын десе, анда жеке тармакка кетсе болот, туурабы? Анан кийин долбоорлорду алып барышат, гранттардын каражаттарын көзөмөлдөйт, жөнгө салышат. Ошондуктан реформаларды аягына чейин биз бүтүрө албай турабыз. Сиз министр катары биз бул коопсуздук маселе, элибиздин саламаттык сактоо маселеси. Биз жардам берүүгө даярбыз. Керек болсо, мындай министр реформатор катары талап койбойсузбу? Же ушул жерде иштесеңиздер, же анда жеке тармакка кетип берсин. Биротоло эки отурушта отурса, бул кандай болот саясат? Ошондуктан саламаттык сактоо министрлиги, канча министрлер келбесе, баягыдай эле саясат болуп атат. Урматтуу Чыңгыз Азаматович, абдан менин оюмду бышыктап бердиңиз. Мен абдан бүгүн сүйүнүп калдым. Мен оюмду айттыңыз. Мен келгенде эле ушул маселени көтөрүлдү. Бул абдан катуу талап коюлуп атат. Бул боюнча же долбоорду иштеш керек, же саламаттык сактоо министрлигинде иштеш керек. Экинчи маселе, саламаттык сактоо министрлигинин алдында илимий техникалык кеңеш түздүк. Ага биздин окумуштуулар кирди. Сиз айткан бүт заказдарды аткарасыңар, моундай болот деп биз бердик. Азыркы күндө бул багытта дагы жумушубузду аткарып атабыз. Ал эми жана долбоор боюнча айтканыңыз абдан туура маселе. Бул боюнча катуу талаптар болот. Рахмат. Биз колдойбуз сизди. Анан кийин жергиликтүү тургундар кайрылып атат. Кайрыма Байтик айыл өкмөтүндө Арчалы жана Кайрыманын ортосунда фапты түзөйүн деп атат. Силерге кайрылып, бирок тилекке каршы көптөн бери эч кандай жооп жок. Бул жагынан карап көрсөңүз жакшы болмок. Рахмат. Лейла Хиянда. Спасибо. Гульнар Маришевна, я хотела бы просто, наверное, пожелание сказать. Вот у нас же есть программа развития здравоохранения, да, в поддержку этой программы, чтобы при реализации этого проекта и программы этой вы учитывали еще такой есть фактор, как вопрос неонатологического скрининга на предмет ранней диагностики заболеваний детей. Да? Это имеется в виду как УЗИ исследования и лабораторные исследования. Это первое. Я понимаю, что это дорогостоящее очень удовольствие, но тем не менее это необходимо нам сегодня очень, потому что статистика неумолимо растет вверх. И
Второе, вот также при реализации программы есть такой момент, когда молодые специалисты не хотят ехать в регионы, в отдаленные районы, в те приграничные, о которых сегодня мы проект, да, вот вы защищаете. Я думаю, что, наверное, может быть, каким-то решением будет предоставление, изыскать возможность предоставить жилье для этих молодых специалистов в этих больницах. Я думаю, наверное, вопрос решится, потому что есть пример из Сокотинской больницы, где они решили этот вопрос, и молодые специалисты едут туда, в принципе. Ну, как бы не так далеко, но тем не менее. Спасибо большое. Еще кадрлар боюнча бир толуктой киргизип кетсем, мына бизде кадрлар 10-15-20 жылдан иштеген башка дарыгерлерибиз бар. Жакында 25 январда бизде министрлер кабинетинин 39 токтому чыкты. Ошол токтомго ылайык саламаттык сактоо министрлигинде резервтерди, кадрлардын резервин түзүү, аларды аттестациядан өткөрүү, окутуу, анан кийин конкурс менен кабыл алуу системасы кирди. Буюрса биздин дагы башчылыктарда дагы толук кандуу кан алмашат деп айткым келет. Рахмат, Гүлнара Маришевна, бул жерде сиз эң туура айтып өттүңүз. Чындыгында жылдап, 10 жылдап, 15-20 жылдап отурган биздин дарыгерлер бар, башка дарыгерлер. Аларга жаңы кан алмашуу, демилгелүү, жаш биздин врачтарыбыз бар, талаалап жүрүшөт. Ошолорду сиз колдоп берсеңиз, мен ойлойм, жерлерде аябай чоң колдоого ээ болосуз, ага көңүл бурасыз. Андан кийин аталган проект, урматтуу депутаттар, чындыгында 5 оорукананы, бул жерде жогоруда айтып өттү, 16 лаборатория, ошондон кийин жерлерде 50дөн ашын пункттарды камтыйт экен, керектүү долбоор. Урматтуу коллегалар, каршы болбосоңуздар, анда добушка коеюн. Макул деген депутаттар добуш берип койсоңуздар. Баары макул. Рахмат, Гүлнара Маришевна. Биздин ишеничибизди актайсыз деп биз ишенебиз. Рахмат, урматтуу депутаттар, күн тартибиндеги кийинки маселе 2014-жылдын 29 майындагы Евразия экономикалык бирлиги жөнүндө келишимге өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу протоколдун долбоору макулдашууга киргизилди. Демилгечи экономика жана коммерция министрлиги, баяндамачы Малаев Назарбек Камалдинович. Келиңиз. Аталган министрликтин орун басары. Урматтуу Улан Бердибаевич, урматтуу депутаттар, биз сиздер менен макулдашуу максатында Евразия экономикалык бирлигинин жөнүндө келишимге өзгөртүүлөр киргизүү жөнүндө протоколдун долбоорун сиздер менен макулдашууга алып келип атабыз. Бул жерде өзүңүздөргө маалым болгондой, бизде Евразия экономикалык бирлигиндеги органдар, анын ичинде Евразия экономикалык комиссиясынын кеңешинин январда өткөн жыйынында, 25 январда өткөн жыйынында ушул протоколдун долбоору жактырылган жана мамлекеттерге ички макулдашууга, кол коюуга керектүү болгон зарыл макулдашууларды өткөрүүгө жиберилген. Учурда биз мамлекеттик органдар менен, тиешелүү мамлекеттик органдар менен макулдаштык. Азыр комитеттер менен макулдашкандан кийин 24-25 майда бизде жогорку Евразиялык экономикалык кеңеш өткөнүп жатат президенттердин катышуусунда. Ошол жерде кол коюу пландалган. Эми мен өзгөрүүлөр боюнча айтып кетейин негизги жерлерин. Бул бир жыл аралыгында жүргүзүлгөн иш чаранын жыйынтыгы болуп эсептелинет. Негизи эле келишимге өзгөртүү киргизилгенде протокол менен, ал протоколдагы ратификациядан өтүш керек да. Ошон үчүн кайра ар бир өзгөртүүнү ратификациялап отурбай, ошо бир жыл комиссия иштейт дагы. Анан кийин бир канча өзгөртүүлөрдү ушундай чоң протоколдор менен алып келебиз. Бул жерде 4 беренеге өзгөртүү киргизилип жатат, 10 келишимдин тиркемесине өзгөртүү киргизилип жатат да. Негизги бир системдүү өзгөртүүлөрдү киргизе турган өзгөртүүлөрдү айтып кетсем, бул жерде 59 беренеде фитосанитардык карантиндик чаралар деген жерде бизде шашылыш фитосанитардык чаралар деген норма ченем каралган эмес эле. Ошол ченемди биз карап атабыз бүгүнкү күндө.
бул биз үчүн биздин жалпы эле союздун ошондой эле мамлекеттин дагы өсүмдүктөргө болгон коопсуздугун камсыз кылуу үчүн керектелет. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы? Сөз суроо үчүн Чыңгыз Азаматовичке берилет. Рахмат, урматтуу баяндоочу. Ушул Евразиялык экономикалык бирлиги боюнча менимче ар бир жыйыныбызда кандайдыр бир суроону берип атабыз. Негизи көйгөйлөр боюнча. Чек ара жакта биздин оор жүк ташуучулар дайыма турушат. Акыркы бир нече жума ичинде башка көйгөйлөр пайда болду. Кайрадан иштеп чыгуу өндүрүшчүлөргө кандайдыр бир бөгөттөрдү кое баштады Россия Федерациясында. Биринчи бул колбасный изделиялар. Экинчи азыр сүттөн жасалган өндүрүлгөн продукцияны киргизбей жатышат. Ушул мындай терс жараяндар качан бүтөт? Кыргызстан качан мындай башка мамлекеттердей өзүнүн продукциясын башка мамлекет мүчөлөргө экспорт кыла баштайт? Эч кандай бөгөттөрсүз, эч кандай тоскоолдуктарсыз. Кандай дейсиз? Уруксатпы сөзүм. Эң туура маселени көтөрүп атасыз, Чыңгыз Азаматович. Бул маселе өзү көптөн бери эле бар. Эми бул ушуга бизге ЕАЭПке окшогон интеграциялык бирикмелердин баарында эле бар мындай маселе. Бизде дагы болуп келатат. Ушул ички рыноктогу барьерлерди жоюу боюнча активдүү иштер жүргүзүлүп жатат. Бирок мен сиз менен кошулам, маселе бар бүгүнкү күндө, ал боюнча маселе иштер жүргүзүлүп жатат. Эми биздин продукциялар боюнча өтө өкүнүчтүү, өтө кейиштүү маселе. Туура айтасыз. Көрөтпайсызбы? Мүчө мамлекет эмес кошуналарыбыз ушул ЕСке бизге салыштырып атканда оңойраак өздөрүнүн өндүрүлгөн продукцияны киргизишет. Бул кандай түшүнсө болот? Түшүнбөй атам. Артыкчылыктар кандайдыр бир Кыргызстанга болуш керек го, туурабы? Бул жагынан биз биздин өнөктөштөрүбүзгө тиешелүү позициябыз, көз карашыбызды айтпайбы? Айтып атасыңарбы же айтпай мындай тили кыскабы? Жок, тилибиз кыска эмес, айтып атабыз албетте. Бул маселелер дайыма чыгып атат, айтылып атат. Максималдуу биз ошол ЕЭПтин алкагындагы мүмкүнчүлүктөрдү колдонууга аракет жасап атабыз. Кыргызстанга карата биз өнөктөшүбүз башка мамлекеттердин. Кыргызстанга карата өтө оодоно мамилени жасап атат. Ушул оодоно мамилени токтотушубуз керек. Тиешелүү комиссия иштейт ЕАЭСтин алкагында. Маселени катуу көтөрбөйсүңарбы? Маселе Качанга чейин силер ушундай кемситип Кыргызстанга карата ушундай саясат алып барасыңар деп маселени коюшубуз керек. Азыр кайрадан ушул өзгөрүүлөрдү алып келип атасыңар, бирок эч кандай өзгөрүүлөр жок Кыргызстанга карата. Өтө өкүнүчтүү. Бизге ушундай мамилени жасап атат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, аталган маселени макулдашууга экен. Назарбек Камалдинович, бул жерде биздин коллега депутаттарыбыз айткан нерсенин баардыгын эске алып, бул жерде туура маселелер көтөрүлдү. Макулдашууга экен, урматтуу депутаттар, макул деген депутаттар добуш берип койсоңуздар. Макул? Каршы? Жок. Баары макул. Рахмат. Урматтуу депутаттар, эртең менен комитет башчыларынан мурун сунуш келген акыркы маселени жабык кароо боюнча ошого урматтуу аппарат камсыз кылсаңыздар, жабык түрүндө маселелерди карай турган күн тартибинде маселелер бар.